Бирок ошол эле мезгилде ОПГ боюнча айтып кетейин. ОПГнун, то есть уюшкан кылмыштык топтордун тууган уруктары боюнча дагы кайрылып айтып коеюн. Уюшкан кылмыштык топтун тууган уруктарына, мисалы, ошол эле Көлбаевдин тууган уруктары боюнча биз балдарына, аялдарына, тууган уругуна тийбейбиз. Алар мыйзамды бузбаса, тийбейбиз. Мына, аялына бир ресторанын сурады, бөлүп бердик, макул, ресторан менен жан багыңыз деп. Машинесин сурады, аялына машинесин бөлүп бердик. Үч кызына үч квартирасын бердик, жашагыла, көчөдө калбашыңар керек деп. Эки баласына эки квартирасын бердик, эки жер участогун бердик. Бир баягы служба технического обслуживания деген, анысын кайтарып бердик. То есть өзүнүн эмгеги менен, таза эмгеги менен жашасын. Бирок жанагыдай коммерциялык, башкалардан тартып алган миллиондогон, миллиарддаган акчалары бар үйлөрдүн баардыгын же имуществонун баарын мамлекетке алдык.